Ай, аза кандай? Ассалому алейкум, футбол көрөрмандары, спорт сүйүүчүлөр, Лейлек жана Баткен футбол ишкыбоздору, амансыздарбы? Күнгө жекшемби, 12 октябрь. Бул жерде жок, гол жок. Азыр мына жолдоштук беттештерибиз бизде уланууда. Ак түстө болсо бүгүнкү кожоюндар Баткен. Мына сокку керек, гол! Мына Исраилова ошентип эсепти ачты. 10-номер ошентип биринчи эле минутта Баткен 80 эсепти ачты, азаматсыздар. Stepped out your beat, got a boom boom. In this game, where you feel that choo choo. You feel don't need a mask, got tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost, nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they talking, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Did it all raw, I'll play. Баткен 80 эсепти ачты, азаматсыздар. Голдун автору Исраилова. Баткен жана Лейлек районунун 80-жылкы жигиттеринин бүгүн жолдоштук беттеши. Муратжан азыр дарбазанын үстүңкү устунан кеткен. Дагы да бир сокку, жок, ал жерде сокку дарбазанын устунан кетти. Муратжан, мына Уланова, Уланова иштеш керек, эсепти теңеп койгонго мүмкүнчүлүгү бар. Жумабекова экөө бир аз гана топту түшүнбөй калышты. Азыр эсеп 1-0, Баткен 80 алдында. Муратта гол, дагы да бир сокку керек. Бул өзү Муратжан болсо Лейлектен, гол жок. Жумабекова ал жерде алып чыгып кетти голду. Заматсыз Жумабекова дарбаза бош дарбазага бараткан болчу, бирок дарбазачынан өткөн топту Жумабекова алып чыгып кетти, азаматсыз. Нурбекова Улановага, жок, жетпей калды. Ал жерде Исраилова бар. Бул жерде азыр мына, жок, Асылбекованын пасы катуу болуп калды. Ошентип жолдоштук беттеш: көк түстө Лейлек 80, ак түстө болсо Баткен 80. Бүгүн бул реванш. Баткен 80 өз талаасына чакырууда. Биз Лейлек 80нин жигиттери келди. Жок, гол жок. Бул жерде Нурбекованын соккусу анчейин болбой калды Муратжанга, бирок Мураттын бою бир аз гана кыскалык кылып калды. Аркы экинчи поляда Лейлек 78, Баткен 78. Бүгүн эки жолдоштук беттеш уланууда. 78дерге дагы ийгилик каалайбыз. Лейлектеги абаларыма бүгүн кана эми көрөбүз, эки райондун кайсы командалары үстөмдүк кылат экен. Бул жерде сокку, дагы да сонун сокку, караңыздарчы! Асылбекова азаматсыз, мыкты, сонун сокку, бирок дарбазада Каныбекова турган. Каныбекова азырынча ушул соккуларда сонун кайтарып калды. Дүйшөнова менен Дүйшөнова, бул жакта азыр Жумегова, Жумегова, жок, эми Нурбекова, Жумегова, Жумегова артта Каныбекова менен ойноп койсо болот. Каныбекова дарбазада. Бүгүн Алай спорт комплексинде Ле Лиганын кезектеги 19 чемпионаты башталды. Бардык командаларга ийгилик каалайбыз. 19 чемпионатыбызды жакшы баштап, жакшы жыйынтыктап алганды Аллахым насип кылган болсун. Чыныгы күчтүүлөр жеңсин. Травмасы жок, бул жерде өтпөй калды. Караңыздарчы, мыкты. Кана голдун автору? Мына сонун, мына сокку. Эртерээк пас. Эмне үчүн ал эртерээк пас бербеди өнөктөшүнө? Ай ай ай, Асылбекова сонун ачылып бара жаткан өнөктөшүнө пас берген жок, тилекке каршы. Мына ушул Эржигитова, сокку, жок, пас. Мына эми Асылбекова, гол, азаматсыз! Мына Асылбекова пас берген жок болчу да Эржигитовага, бирок Эржигитова Асылбековага пас берди, чыгарды, гол. Эсеп 2-0. Stepped out your beat, got a boom boom. In this Баткен 80 алдында. Мына сага Баткендин жигиттери ошентип мүнөзүн көрсөтүп койду 2 мүнөттө эле. Смайлова түштү алмашууга. Талантова, Талантова өзү кирип барууда. Ага каршылык көрсөткөн Мурат, прессинг күч, прессинг жакшы, тартып алуу бар. Дагы да сонун чыгаруу эр жигит абанан, жок, ал жерде эми пас таамай ээсине барган жок. Лейлек 80 кана эми кандай жооп кайтарат болду экен? Ага алдыңкы мүнөттөрдө күбө болобуз. Смайлова, Смайлованын соккусу бийик, бийик кетти, бийик кетти. Мурат ошол жерден сокку бергенге болбойт, ал жерде өнөктөштөр жок, өзү дагы бир аз артка өтүп кеткен. Смайловага паста тактык жок. Ал жерде эр Жигитова, караңыздарчы, мыкты, сонун коргонуу, Смайловага мүмкүнчүлүк берген жок ал жерде. Ынтымак оюну, Баткен жана Лейлек районунун ынтымагы, ынтымагына көз тийбесин. Мына бул жакта азыр Талантова ачылууда, жок, Улановага. Дарбазачы мыкты, дарбазачы Абдисаламова мыкты, сонун чыгып барган. Тепкенге мүмкүнчүлүк бербей жатат. Ал жерде коргонуу мыкты. Ой, Муратжан эмне кылып койду? Муратжандын тепкени өтө асманга, өзүнүн айып таласын жака кеткен. Эми буштамат топ Лейлек 80де, Смайловада. Биринчи беттеште Лейлек 80 жеңген болчу. Эми азыр эми бул жолдоштук беттеш, жолдоштук беттеште азырынча Баткен 80 алдында эки топ менен. Уланова Смайловага. Мыкты пас чыгаруу. Ой, Смайлова эми ал жерде буту бир аз туура эмес тийип калды. Нурбекова. Ооба, оюнчуларды эми бир аз кээ бир оюнчулар алмашууга эми түшүп жатат. Ошондуктан эми азыр бул жерде жок пас. Паска биринчи болуп жеткен ал жерде дарбазачы Абдисаламова. Талантова, Лейлек 80дин 20-номурдагы оюнчусу Каныбековага чыгарууда пасты. Смайлова ачык. Смайловага Уланова. Дарбазачы, караңыздарчы, дарбазачы мыкты, Абдисаламова өтө сонун мыкты турууда. Бул жерде эми эр Жигитовага Уланова экөө болгону топко аракет кылган, ал жерде оюн эрежеси бузулган жок экен, калыстардын ышкырыгы жок. Биз калыстардын ышкырыгына чейин ойнойбуз. Калыстар байкап турат, азыр эки капталда эки калыс бар. Муратжан, Муратжандан сонун чыгаруу, бирок ал жерде Каныбекова жакшы иштеди. Ой, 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 абайлаш керек. Азыр артка берүүдө бир аз гана пас жай кетип калган Талантова. Топ эр Жигитованан чыккан. Смайлова. Каныбекова менен жакшы, азыр эми бул жерде эгер топ жоготуу болсо, Каныбекова чыгып кеткен, сокку жок, ал жерде сонун. Голдун автору, биринчи голдун автору Исраилова азыр коргонууда мыкты. Талантова, Нурбекова. Талантова жетет болду экен, жетти, ага кысым жасаган, караңыздарчы. Эр Жигитова сонун кысым жасады, Нурбекова. Артка дарбазачыга берүүгө аргасыз, себеби оюнчулар жакшы кысымга алууда. Топ эр Жигитованан чыккан. Оң капталдан Лейлектин жигиттери топту оюнга киргизүүдө. Ой, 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 Исмаилованын буту бир аз тийбей калды. Исмаилованын разминкасы бир аз анчейин эмес окшойт. Кана Муратжан. Ой, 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 ылдамдыкты караңыздарчы. Мурат аягына чейин күрөшүүдө. Нурбекова экөө жок, дарбазанан экен бул эми. Мураттан кеткен топ. Талантова. Өзү азыр кирип барууда. Ага мүмкүнчүлүк бербеген, ойлаш керек, пасты бир аз катуу бере билсе. Баткендин жигиттеринин ылдамдыгы укмуштуу да азырынча. Мына сонун жок, Талантова аракет кылды, чуркады, бирок ага жетпей калды тилекке каршы. Эми бул жактан Исраилова мына азыр Эр Жигитова менен, Эр Жигитованын пасы дагы деле Тамай чыкпай калды. Уланова. Дарбазачыга Каныбекова менен Нурбекова. Сонун пас, сонун пас. Артта кайра эле Каныбекова менен Баткен жигиттери сонун коргонууда. Азырынча Баткен жигиттери коргонууда мыкты. Эч кандай мүмкүнчүлүк берген жок. Улановага берген. Дарбазага көтөрүп коюш керек. Бош дарбаза болчу, бош дарбаза болчу. Бирок эми ал жерде көтөргөн жок. Топ кайра эле Баткен жигиттеринде. Бул Мурат өзү Лейлектин жигити, эми Баткендин 80деринде да ойнойт. Жок, ал жерде пас өнөктөшүнө так жеткен жок. Жумегова бар. Жакшы, Уланова да. Жумегова менен соку, дарбазачы Абдисаламова мыкты ал жерде. Сонун сейф. Мыкты сейф. Вперед! Буштама доп. Бул жерде оюн эрежеси бузулду. Баткен 80. Топ менен эмне кылат болду экен? Өнөктөштүн издөөдө, ал жерде кайра эле топ өздөрүндө калды. Лейлек 78 менен Лейлек 78, Баткен 78дин эсеби азырынча ал жакта 2-0 экен. Лейлек 78 ал жакта алдында. Лейлек 78 алдында. Жумегова да сокку, жок, сокку бергенге ал жерде мүмкүнчүлүк жок. Буштама топ ал жерде. Буштама топ Адылованан чыккан, 5-номурдагы Баткен 80дин оюнчусу Адылованан кетти. Муратжан эртерээк пас өнөктөшүнө. Кана, бул жерде чыгаруу жок, чыгарууда тактык жок ал жерде. Талаеванын чыгаруусу бир аз өнөктөшүнө жетпей калды. Кайра эле топ Муратжанда. Талаевага бериш керек. Талаеванан сокку, бирок эми соккуда салмактуу күч жок, жай болуп калды. Исмаилова топ менен. Аба ырайы өтө сонун, аба ырайы бар. Өтө сонун аба ырайы, мыкты аба ырайы, салкын. Футбол ойной турган эле аба ырайы болуп жатат, салкын. Жок, Исмаилова ал жерде Жумегова карасаңыз, Жумегова ачык турган. Ай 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 ай, жөн гана Жумеговага чыгарып кое турган учур болчу, бирок эми тилекке каршы ал чыгаруу болбоду. Исмаилованын соккусу бир аз гана таамай барган жок. Кайра эле Исмаилова. Исмаилова жетпей калды. Бир аз катуу, ооба, бир аз катуу. Адылова. Исмаилова. Ой, Нурбекова, кечиресиздер. Талантова менен ойноп койсо болот. Дарбазачы азырынча бош. Азырынча. Эй, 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 Нурбекова ал жерде бир аз эми өнөктөштөр. Азыр Талаева жок, ал жерде Нурбекова жетип барган өз убагында. Мына Дүйшөнова да жетип барды. Дүйшөнова көтөрүү, сону көтөрүү, бирок көтөрүүдө бир аз тактык жок. Бир аз Лейлек 80 бир аз оюнун таба албай жаткандай. Бир аз оюнун таба албай жатат ал. Кетти мына Исраилова, жок. Дүйшөнова мыкты, Дүйшөнова пас. Ой, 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 ал жерде Муратжан сонун, Муратжан гана кетти, өзү ылдамдыгы чыгарып коюш керек. Муратжан алдыңда сонун кетип жатат. Карачы, өнөктөш Адылова сонун бараткан болчу да. Сонун бара жаткан болчу өнөктөшү. Жок, Исмаилова. Ой! Ой, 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 ой. Адылова голдун автору. Эсеп 3-0. Баткен 80 мына сага. Stepped out, Joe B, got a boom boom. In this game, how you feel that choo choo? You feel don't need a mask, got tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost, nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they touted, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Did it all raw, I don't play no lane. Who you know got the grind like this? Came from the dirt, now the ice don't miss. Two things about it, talking money, talking moves. If you ain't riding with me, then you bound to lose. I don't need no team that don't hustle like me. I don't need no Биринчи бөлүктүн мына 15 мүнөтүндө эле эсепти 3-0го жеткирди. Азаматсыздар, мына сага ойлосо болот экен го. Эми Лейлектин жигиттеринен жооп күтөбүз. Эми 3 болуп кетти, 3-0 болуп кетти. Кандай болот экен эми бул жагы? Биринчи бөлүктө жок дегенде бир гол көштөш керек, болбосо абал азыр бир аз оорураак деп десем болот, оорлошуп барууда. Үч топ. Бул Баткендин коргонуусу мыкты, Баткендин коргонуусу мыкты болуп жатат. Бул коргонуудан өтүп, үч голду дарбазага жолдош деле Лейлектин сексендерине оңойго турбайт. Эмне кылды бул жерде? Эки капталда эки өнөктөш ачык турган болчу. Бул азыр, эми азыр дарбаза бош, көтөрүп койсо болот. Жок, көтөргөн жок, жөн эле жерден сокку, таамай барган жок. Нурбекованан кеткен, Нурбекованан кетти. Муратжандан сокку, уланова бар, ал жерде Адылова бар. Азыр бир аз Лейлек 80дин айып талаасында кипиш. Мына Абдысалымова жакшы, ал жерде өтө сонун кармап барды. Исраилова өтө сонун топту коргоп барган дарбазасына чейин. Мыкты Баткендин жигиттери, азаматсыңар. Каныбекова топ менен борбор көктө Дүйшөновага. Мына азыр Нурбековага эртерээк бериш керек. Жакшы, эми иштеш керек ушул жерде, ушул жерде иштеш керек. Дагы да соккуда тактык жок. Нурбекова да өтө мыкты барган болчу, бирок ал эми Лейлектин 80-нине, 80дерине тийип кеткен экен. Ким, Исраиловага тийип кетиши мүмкүн, ал жерде бир эле Исраилова болгон. Нурбекова голова! Дүйшөнова голдун автору. Эсеп 3-1. Мына Лейлектин жигиттери ошентип эсепти кыскартты. Топ айырмачылыгы экөө бар, эки топ айырмачылыгы бар. Stepped out, Joe B, got a boom boom. In this game, how you feel that choo choo? You feel don't need a mask, got tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost, nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they touted, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Did it all raw, I don't play no lane. Who you know? Эки топ айырмачылыгы бар, ойносо болот. Мына мен айткандай эле, биринчи бөлүктө жок дегенде бир голго кыскартып алса, экинчи бөлүктө бир аз өздөрүнө жеңил болот. Эми эки топ иштеш керек. Лейлек 80, көрөбүз, алдында убакыт көп. Биринчи бөлүктө дагы бир аз убакыт бар бизде, андан кийин экинчи бөлүктө бар. Мына эми Талантова, мына мүмкүнчүлүк, мына мүмкүнчүлүк, мына чыгаруу, чыгаруу! Азаматсыз, ал жерде коргонууда мыкты болгон алтынчы номурда Сабырбекова. Сабырбекова сонун кайтарды топту, караңыздарчы. Болбосо ал Улановага сонун чыга турган пас болчу. Каныбекова эртерээк, ой, жакшы Талантовага, жакшы Талантова, бирок ал жерде дагы деле топ Лейлек 80де. Дүйшөновага эртерээк бериш керек. Дүйшөнова, чыгаруу, чыгаруу таама эмес. Абдисаламова дарбазадан жок. Ал жерде эми Сабырбекованын баш менен чыгарганына өнөктөштөрү жеткен жок. Дүйшөнова, Улановада, ой, жок, Дүйшөнованын пасы ал жерде таамай барган жок. Пас болобу? Кетти, мына Дүйшөнова иштеш керек, бирок иштей албай калды. Лейлек 78 төрт гол жолдоду. 78 азыр ал жакты 4-0го жеткирүүдө. Азаматсыздар, экинчи оюн талаасында, мына экинчи оюн талаасында Лейлек 78 төрт голду жеткирүүдө, эсепти ири эсепке жеткирүүдө. Берип коюш керек, Нур. Ай, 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 биздин оюнда Лейлек 80 бир аз шашып жаткандай, бир аз шашып жаткандай. Кетти, мына кетиш керек болчу. Бул жерде Исраилова бир аз эмнегедир токтоп калды. Мурат жакшы чыгарып берген. 5-0. Ал жакта 78 бешинчи тобун жолдоду. Мыктысыздар. Мыктысыздар. Сокку Канегонан тамай чыккан жок. Муратжан, пас Эржигитовага. Эржигитова кимге? Алдында мына жок, түз эле дарбазага сокту. Гол! Мунас ага, Мунас ага! 4-1 эсеп. Алыстан укмуш көтөрүп койду Эржигитова. Азаматсыз, сөз жок, сөз жок. Эсеп 4-1, Мунас ага оюн. Stepped out, Joe B got a boom boom. In this game, how you feel that choo choo? You feel don't need a mask, got tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost. Nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they talking, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Жигитова, азаматсыз, сөз жок, сөз жок. Эсеп 4-1, Мунас ага оюн. Нурлан ага түштү оюнга. Мыктысыздар, мыктысыздар. Канегова. Эсеп 4-1, кайра эле үч топ айырмачылыгында Баткен жигиттери алдына чыгып алды. Талантова кайра эле Канегованын өзү менен. Ой, абайлаш керек. Жакшы. Талантова, сокку жок ал жерде. Ал жерде Адылова, Асылбекова өтө жакшы кысымга алган Талантованы. Нурбекова. Мына Талантова баш менен сонун, бирок бийик. Биринчи бөлүк аягына келип жетти. Эсеп 4-1, Баткен 80 алдында. Лейлек 80 азырынча артында келе жаткан учуру. Бул жерде азыр 2 мүнөттүк тыныгуу. Ассалому алейкум, футбол көрөрмандары. Амансыздарбы? Спорт сүйүүчүлөр, Лейлек жана Баткен районунун футбол ышкыбоздору. Мына күнгө жекшемби, 12 октябрь. Биз жана биринчи оюнубуз Лейлек 80, Баткен 80нин биринчи бөлүгүн тарттык. Эми бул жакта дагы азыр биздин эки сонун команда ойноп жатат. Баткен 78, Лейлек 78. Ошондуктан эми бул команданын экинчи бөлүгүн тартабыз. Азыр бул жакта болсо эсеп 5-0, Лейлек 78 алдында. Лейлек алдында, молодец. Бул жакта азыр мына Баткен жигиттери азаматтар. Бул ынтымак оюну. Ынтымак оюну. Эми бул жактын экинчи бөлүгүн тартып коеюк. Нуман аба ортоңку бөлүктө. Ал жакта эсеп канча болуп калды экен? Ал жакта Баткен 80 5-2 менен азыр оюнду алып барып жаткан учуру. 5-2 ал жакта. Бул жакта болсо 5-0. Лейлек 78 оюнду баштайт. Ортодо Нуман аба, өзүмдүн абам, көк таштык. Калсын, ышкырыгын күтүп калабыз. Баткен 78дин жигиттери мына топту ортодон баштады. Кана, жок, эми барган жок. Жок, бул жерден пас катуураак. Баткен жигиттеринде топ. Жакшы, жакшы мүмкүнчүлүк. Алыстан бир сокку керек. Алыстан кандай болсо дагы сокку, бирок дарбаза устунунан бир аз алыс кетти. Кайра эле топ Лейлек 78де. Алдын көздөй ыргытабы? Ыргытат, мына Нуманада сонун, жок, бирок топту кармай албай калды. Сонун мүмкүнчүлүк болчу. Жок, кайра эле топ Баткенде. Бул жерде эми Искенов аба бир аз оюн эрежесин бузду, бутту чалып алган экен. Мына сонун мүмкүнчүлүк. Жок, мүмкүнчүлүк. Пас дагы деле тамай барган жок. Топ чыккан жок, мыктысыздар. Баткен 78дери мыкты, сонун пас, жок, пас барган жок. Нумана бул жакта Нурулла менен Искенова. Искенова сонун. Эми Нуманан сокку, гол! Мына сага Лейлек 78 эсепти 6-0го жеткирип отурган учуру. Stepped out, Joe B, got a boom boom. In this game, how you feel that choo choo? You feel don't need a mascot tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost, nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they talking, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Did it all raw, I don't play in no lane. Who you know got the grind like this? Came from the dirt, now the ice don't miss. Two things about it, talking money. Эсеп 6-0. Мыктысыздар, мыктысыздар. Баткен 78 топту ортодон баштоодо. Сонун көтөрүп берүү, токтотуп алыш керек, жакшы көтөрүп пас. Жок, пас ал жерде эми тама жетпей калды. Кайра эле Баткенде жигит азыр эртерээк бербесе, прессинг жогору ал жерде кысып бара жаткан арттан. Жок, эми ооба, арттан оюн эрежеси бузулуптур. Ооба, калыс баарын байкады, арттан бир аз, ооба. Арттан түрттү. Эми оюн бул жерден ушул чекиттен башталат. Мына белгилеп берди. Бештик дуал жок, калыс деле турат. Төз эле дарбазага сокку берсе болот, ал Нуманованан кайткан. Кайра эле дагы бир сокку, жок, чыгарып берүү, Искенованан чыкты. Оң капталдан гол! Жок, кирбеди, кирбеди. Мыкты, мыкты ал жерде дарбазачы, Лейлек 78 дарбазачысы. Мына пас бериш керек, пас бериш керек. Сол бут менен, жок, оң бут менен пас. Ай, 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 анча эмес эми. Кана, кеттиби? Жок, Бурханова бул жерде жеткен жок эми. Бурхановага карата берилген пас бир аз туура эмес болуп калды. Нурлажан бул жерде сокку керек. Гол! Мына сокку, мына гол. Баткен 78 ошентип эсепти кыскартты. Эсеп 6-1. Убакыт көп, аракет кылса буюрса баары алдында. Stepped out, Joe B, got a boom boom. In this game, how you feel that choo choo? You feel don't need a mascot tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost, nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they talking, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Did it all raw, I don't play in no lane. Who you know got the grind like this? Came from the dirt, now the ice don't miss. Two things about it, talking money, talking moves. If you ain't riding with me. Болгону жакшы мүмкүнчүлүктөрдү текке кетирбеш керек Баткен. Ошондо эсепти дагы да кыскартганга толук мүмкүнчүлүк болот. Нуман топ менен Бурханова алдында бар. Өтүш керек. Искенова же болбосо Нуруллага өтүш керек болчу. Бирок тилекке каршы өткөн жок. Ал жакта дагы деле 80дердин оюнда 5-2, азырынча оюн эсеби өзгөрүлө элек. 5-2 бойдон. Жакшы пас, жакшы пас, бирок артка бериш керек. Жакшы. Жакшы, бирок бир аз гана өнөктөшүнө таамай барган жок. Искенова, Искенова Бурхановго чыгарган, таамай барган жок. Ой, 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 ойлош керек ал жерде өтө бир катуу кагылышуу. Искенова. Мискинова жок, кайра эле Лейлек 78де калды топ. Нуманова бар алтта. Нурлоо менен эртерээк берип коюш керек. Эртерээк мына Ажикеге сон чыгарып берди. Жок, Азамат жок, кайра эле топ бир аз. Топко болгон күрөш. Анын негизинде Лейлек 78де калды топ. Эми каптал сызыктан Лейлек 78 топту оюнга киргизет. Бурхановага чыккан пас. Жок, чыккан жок. Чыккан жок, чыккан жок. Жок. Ай ай ай, ал жерде эч кандай гол жок бизде. Коргоочу. Коргоочу мыкты ал жерде 8-номурда мыкты коргондо, болбосо ал жерде Бурханова бош дарбазага жолдой турган учур болчу. Сону чыгаруу, иштеш керек, сокку керек, гол! Мына дубль, мына дубль азаматсыз. 6-2 экинчи бөлүктө мына Баткендин жигиттери чыныга мына спортчунун мүнөзүн көрсөтүп Stepped out, Joe B got a boom boom. In this game, how you feel that choo choo? You feel don't need a mask, got tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost, nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they talking, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Did it all raw, I don't play no lane. Who you know got the grind like this? Came from the dirt, now the ice don't miss. Two things about it, talking money, talking moves. If you ain't riding with me, then you bound to lose. I don't need no team that'll тайманбас мүнөзүн көрсөтүп, алдында эсепти мына бир аз болсо да кыскартууда. 4 топ айырмачылык калды, 6-0 болчу. Мыктысыздар, Баткен жигиттери. Искенова топ менен. Эгер Лейлектин жигиттери ушундай коргонуу болсо, Баткендин жигиттери жетип алганга толук мүмкүнчүлүгү бар. Ошондуктан Лейлек 78 бир аз абайлап ойнош керек. Бир аз кылдаттык менен оюн алып барбаса, ал атаандаштарыны жеткирип алуусу толук ыктымал. Нурло Искенова менен. Искенова жакшы кирип барууда, пас бериш керек. Туй, андай пас эмес, андай пас кереги жок болчу. Бирок дарбазачы мыкты, дарбазачы мыкты, мыктысыз. Ал жакта эсеп канча? Дагы деле 5-2. Баткен 80 5-2 боюнча эсепти кармоодо. Лейлек 80 аракет кылып жатат. Убакыт зымыраган бойдон өтүүдө. Бул жакта болсо 6-2, ал жакта 5-2. Бул жакта 6-2 Лейлектин пайдасында, ал жакта 5-2 болсо, пас Темирова жетпей калды. Бул жакта 6-2 Лейлектин пайдасында, ал жакта Баткендин пайдасында. Ой, мына алдамдык, сокку керек, жок, чыгарып, дагы бир сокку. Ай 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 ай, буту тийбей калды. Сонун мүмкүнчүлүк болчу. Укмуш сонун мүмкүнчүлүк, бирок ай ай ай, бут тийбей калды. Мына сокку, пас, сокку. Жок, мына эми сокку керек. Гол! 6-3. Мына мүнөз, мына мүнөз. Баткендин жигиттеринде, Баткендин 78деринде сонун мүнөзү бар. Мына караңыздарчы. Stepped out, Joe B got a boom boom. In this game, how you feel that choo choo? You feel don't need a mask, got tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost, nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they talking, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Did it all raw, I don't play no lane. Who you know got the grind like this? Came from the dirt, now the ice don't miss. Two things about it, talking money, talking moves. If you ain't riding Жеринде сонун мүнөзү бар. Мына караңыздарчы. Аракет кылууда. Аракетинин натыйжасы мына жыйынтыгы 3 топ менен аяктоодо. 6-3. Аз гана калды. 3 эле топ калды. Ушундай ойной турган болсо, буюрса 3 топ жетип алышы бул бат эле. Себеби убакыт көп. 10 мүнөттөй убакыт бар. Ошондуктан эми пас бериш керек эртерээк. Ай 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 ай. Жакын туруң, жакын туруң. Темирова. Ким бар? Искеновага. Мына сонун чыгаруу. Токтотпош керек. Жок. Токтотуп алган жакшы ал жерде. Жок, Нуманада сокку жок, дарбазачы мыктысыз. Дарбазачы мыкты ойноду, караңыздарчы. Эсеп 6-3, Баткен жакындап барууда. Баткендин жигиттери өтө жакшы жакындап барууда. Нурло жакшы. Эми мына иштеш керек. Жок, ай ай ай, бул жакта эки оюнчусу жалгыз бар, жалгыз турган болчу. Нумановго ден соолук каалайбыз. Тизеси бир аз тизесинен жаракат алып алды. Абайлаңыздар, бул жолдоштук беттеш, эми бул жерде эч кимге травманын кереги жок. Бул тизе, футболчуда негизи эң назиги бул тизе болуп эсептелинет. Эмиро. Ой ой ой, сейф, караңыздарчы, мыкты сейф дарбазачынан. Нурлованан сонун берилген сокку, дагы да сонун сейф, караңыздарчы, мыкты таштап берип алдын көздөй. Мына азыр сокку керек. Жеттиби? Жетти. Бирок чыгарып берүүсү жай. Азыр атта калды, аракет кылыш керек эми. Лейлек 78, Темирова жакшы, Нумановго пас жок. Эмне деген пас бу, Темирова? Бир аз катуу болуп калды. Шашпаш керек, ал жерде 3-2 болчу. Шашпаса деле болмок. Баткен жигиттери сол бут менен жакшы кирип барууда. Жок. Искенова менен Темирова ал жерде кысымга алууда. Искенова. Ким чыккан жок? Ойнош керек, чыккан жок, ооба. Нуманова. Ой, жакшы, жакшы. Нурлажы сонун мүмкүнчүлүктү өнөктөшү Нуманова ачык болчу. Эсеп 6-3, убакыт өтүүдө, убакыт аз калууда. Жок, ай ай ай. Ал жакта Баткен эсепти ачты. Ал жакта эсеп канча болду? 6-3 болуптур ал жакта, ооба. 6-3, Баткен дагы деле 3 топ айырмачылыгы менен алдында. Ал жакта 6-3, бизде да 6-3, ооба. 6-3, 6-3. Бул жакта Лейлектин пайдасында, ал жакта Баткендин пайдасында. Жакшы. Нурлажы бул жерде топтар туруп, Баткен жигиттеринде сокку керек жок, пас болуп калды. Ай ай ай. Эки оюнчусу калып калды. 3-2. Эртерээк бериш керек, Нуманова эртерээк турган ал жакта. Жалгыз турган, жалгыз турган. Уф, мына бул жака каршы бол. Пас эми бул жакта дагы. Эми сокку! Нуруллова 5-номурда Лейлек 78дин оюнчусу. Азаматсыз мыкты жетип барган, бирок соккуну бир аз кечиктирди, ооба. Себеби оң бутуна тууралап алганча бир аз убакыт өтүп кетти. Нуруллова жетип барды. Бирок сонун мүмкүнчүлүк болду, аз дагы да бир көтөрүү. Ал жакта оюн бүттү. Эсеп 6-3. Баткен 80 жеңишке жетти. Баткен 80, жеңишиңиздер кут болсун. Лейлек 70, Лейлек 80ге ийгилик. 6-3 эсеп. Бизде дагы 6-3, бир аз кечирээк башталган биздин оюн бир аз бир канча убакыттардан кийин бүтөт. Дарбазачы мыкты. Мына пас бериш керек дагы да. Жок. Капталсыздыктан Баткен 80 топту оюнга киргизет. Кана, аракет кылыш керек, убакыт бар. Баткен 80де азырынча убакыт бар. Ал жерде азыр капталсыздыктан аракет кылыш керек. Ар бир убакыт, ар бир секунд азыр Лейлектин пайдасына өтүүдө. Аракет кылыш керек. Мына эми 2-2, эртерээк пас. Эмнеге пас кечиктирилди? Нуманова. Искенова. Ой, дарбазачы мыкты, мыкты, сөз жок. Супер сейф десек болот. Супер сейф, караңыздарчы, абада көтөрүлүп бара жаткан дарбазаны көздөй бара жаткан соккуну, топту абада чыгарып жиберүү бул укмуш. Сөз жок, азаматсыздар. Баткен 78дин дарбазачысы мыкты. Кетти мына. Кетти мына каршы чабуул. Эртерээк аракет кылыш керек. Эртерээк мына баш менен токтотуп алды. Жок, топту кабыл алуу анчейин эмес. Топ Лейлек 78де. Көтөрүп берүү жакшы болду, өтө жакшы көтөрүп берүү. Нуманова. Жок, тартып алуу мыкты. Пас сонун, жок. Ооба, бул жерде эми оюн эрежеси бузулду. Оюн эрежеси бузулду. Айып соккусу белгиленди эми. Сонун сокку. Уй, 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 топ каяка кетти? Топ контейнердин крышасынан кирип кетти. Топ керек бизге. Барбы алмашууга да экинчи топ? Мына могу топту бериш керек, ушул топ менен ойноп турсун. Ооба, бар экен топ. Ал топту алып келгенче. Дагы да сокку. Нуруллованан кайтты. Дарбазачынан сонун пас. Сокку. Ал жерде коргонуу мыкты, дагы да сокку. Тамай барган жок, сонун сокку. Сонун көтөрүү. Искеновага жетет болду экен. Искеновага жетти. Искеновага, Искеновага. Жок, бул жерде эмне жок, колго тийген. Бирок ал жерде рука деп эсептелинген жок. Мыкты, мыкты топко болгон күрөш. Мыкты. Сокку. Нурлованан кайтты. Эртерээк пас. Ой, ой, ой. Убакыт аягына чыгууда. Баткен жигиттер аракет кылыш керек. Кайра эле Нурлова. Мына акыркы мүнөттөрдө Нурлованын, Нурлажынын өзүнүн коргонуусун көрүп жатасыздар. Мыкты. Баткен 78дин азыр берген пастарын өткөрбөдү Нурлова. Эми мына азыр коргонууда Бат Лейлек 78. Искенова. Сонун мына. Ажике. Ой, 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 топту кабыл алган чейин эмес. Сонун чыгарып берген Искенова тим эле укмуш чыгарып берди, караңыздарчы. Жок, өтө албай калды тилекке каршы. Кайра эле капталсыздыктан Лейлек 78 мыкты жетет болду экен. Жок, жетпей калды эми. Баткен 78 топ менен кайра эле капталсыздыктан Баткен 78 оюнга киргизет топту. Аракет кылыш керек. Убакыт бир аз бар бизде. Бизде бир аз убакыт бар. Сокку болобу? Жок, сокку жок, ал жерде коргонуу мыкты азырынча. Лейлек 78 чабуулда. Нумановда. Мына. 2ге 2. Дагы бирөө кошулуш керек. Нурулова же Искенова кошсо болот. Жок, ал жерде эми чыгарып берүү. Ай, ай, ай. Чыгарып берүү эмес, ал дарбазага эле жолдонгон сокку, бирок тамай барган жок. Мыкты, мыкты, мыкты. Жакшы чыгарып берүү, жакшы. Буштама топ. Буштама топ. Гол! Мына сага гол! 6-4, 6-4 мүнөзүн көрсөттү. Stepped out, Joe B, got a boom boom. In this game, where you feel that choo choo. You feel don't need a mascot tattoo. Shackles off the boy, not Zeus boost. Nothing to play with. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it with no gimmicks. Hot chat, handouts, no favors. Now they talking, but me like I signed with the Lakers. Wrote my own script, made my own name. Did it all raw, I don't play in no lane. Who you know got the grind like this? Came from the dirt, now the ice don't miss. Two things. Вай, азаматсыздар, Баткен жигиттери. Бизде убакыт бар, ойносо болот. Убакыт бар, акыркы мүнөттөр. Дагы иштесе болот. Дагы бир голго эгер мүмкүнчүлүгүн иштесе, мүмкүнчүлүгүн текке кетирбесе, эки голго иштесе болот. Ой, Бул жерде азыр Темированын пасы анчейин болбой калды. Баткен жигиттери мына дагы бир сонун мүмкүнчүлүккө ээ болууда. Сок, сок, сокку! Жок. Соккунун каршысында Нурлоо бар. Кана эртерээк. Жок, бастамай барган жок эми. Кетти мына Баткен жигиттери, аракет кылыш керек. Кетти мына. Кетти мына, пас эртерээк. Пас эртерээк. Сок! Тый ата. Сонун мүмкүнчүлүк, караңыздарчы. Ай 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 ай. Акыркы мүнөттөрдөгү мүмкүнчүлүктөр Баткен жигиттеринде. Бурханова ал жерде. Нурулло. Темирова. Жок, коргонуу мыкты ал жерде. Бир-бирден карма, бир-бирден. Бир-бирден карма, кол жибербе. Бир-бирден. Темирова Нурлоо менен. Нурлоо азыр Бурхановага сонун сокку. Дарбазачы мыкты. Буштама топ. Дарбазачы, караңыздарчы, мыкты, сөз жок. Кара, кара, бир голго. Давай. Чык аркага. Акыркы мүнөттөр, мына убакыт аягына чыгып барууда. Пас. Пас. Жок, Искенов ал жерде мүмкүнчүлүк берген жок. Эсеп 6-4. Эки топ калды. Көтөрдүңүз, болду, сиз ишиңиз. Жок, мына бул жакта азыр өтө жакшы чыгарып берди. Бурханова мыкты. Бурханова 2-1. Эми шашпаш керек. Ушул жерде шашпай эле Темировага пас. Темирова шашпаса болот. Азыр мынакта дарбазачы мыкты. Дарбазачы, караңыздарчы, акыркы мүнөттөрдөгү сейфтерди караңыздарчы. Көз тийбесин, азаматсыз. Hadi berire, tut berire. Ортого, ортого. Жок. Жакшы, мыкты. Кетти мына. Кетти мына. Пас. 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 Сокко! Жок, жок, жок. Иштесе болмок экен, убакыт бар экен, болгону мүмкүнчүлүктөрдүн бир аз. Нумано. Жок. Жок, оюн колго тийген жок. Сокко! Баткен кана. Жакшы мүнөз, жакшы аракеттер. Лейлек 78 экен топ. Бир-бирден кара. Нурло. Борбордук бөлүктө Нуманова келди. Темирова бар. Артта Искенова менен жок, Темирова өтө жакшы эни. Пас ачылды да. Ой ой ой, чыгарылган пас Нумановага. Пас бир аз так эмес. Ооба, ошентип оюн аягына келип жетти. Мыктысыздар. Лейлек 78, жеңиш кут болсун, Лейлек району, жеңиш кут болсун, азаматсыздар. Жолдоштук беттеш. Азаматсыздар, мыкты. Бул эми реванш болчу. Биринчи оюнда өзүңүздөр билесиздер, Алай футбол талаасында Баткен 78 жеңишке жеткен болчу. Бул сапар Лейлек 78 жеңишке жетти. Азаматсыздар, мыктысыздар. Баткен 78ге ийгилик. Баткен 78 алдыңкы Чемпиондор лигасында оюн өткөрөт. 17 октябрда буюрса, иншалла. Ошондой кызматыңыздарда мен Бабаров Азиз болдум. Лейлек спорт каналы менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум.